Бияка бир коеруп койгон. Жеңил экен, а? Жаныбар жеңил, өтө жеңил бул. Така жок болууна байланыштуу бир аз кыйналып атат така. Да, ошого азыр музда. Ассаламу алейкум, туугандар, дагы бир жолу жалпы жамаат, YouTube көрүүчүлөр, Аалам Кабар каналыбыздын катталуучулары, урматтуу достор. Буюрса, ноокаттын Токтомат Зулпуев айыл аймагынын Атамерек деген айылынан мына ушундай өспүрүм сатууга чыгып атат. Негизи бул өспүрүмдү биз кечээ тартып чыгарганбыз. Кайрадан суроо талап болуп атканына байланыштуу, Тилек дагы бир тартып берели, көрүүчүлөргө жакшылап бир көрсөтөйлү дегенден мынакей сиздерге көрсөтүп атабыз. Тилек, ассаламу алейкум. Алейкум. Жакшысызбы, ака? Жакшы. Ден соолуктар жакшы, шүгүр. Кел. Кайрадан буну чыгардыңыз. Ооба, чыгардык, себеби баягы суроо талап көп болду бугачы. Бут оор экен деп, ошого элге толугу менен жетсин деп маалыматчы бир дагы бир токуп, кечээ өзүбүз успеть этпей калдык да токуп мингенгечи, үлгөрбөй калдык эле жалгыз өзүм. Бүгүн мына токуп минги үйрөтүлгөн. Үстүнө мынакей, туугандар, адам көргөн, минги экен. Быйыл минип үйрөтүп, булактарга анча мынча барып койдук эле бул мененчи. Минилбегенде бир 2 апта болуп калган эле да, туруп калганына. Ошо, туугандар, кечээ маалыматын алып бергенбиз. Мунун жашын кандай дедиңиз эле? Жашы өстүрүм, 2 жаш, кунан да. Кунан, а? Кунан. Жакшы. Бул каны ошондо орус, а? Орусча, орус. Орус. Мынакей, достор. Азыр жакшылап жанына дагы бир сыйра барабыз. Боюн канча дедиңиз эле? Бою бүгүн өлчөдүк. Кечээ биз 50 50нүн тегерегин айттыңыз беле? 53 дегенбиз го. Бүгүн өлчөдүк. Боюн өлчөсөк 55тин аралыгы чыгып калды бүгүнчү. 55 тегереги. Бүгүн биз бир кызыгы өзүбүз эми өлчөп көрдүк. Өсүм бар экен деп. Бунун такалары бар эле, а? Така таккан эмеспиз, жаш да. Така кагыла элек. Кел, бир жакыныраак алып келчи, бир көрөлү. Мынакей, достор, жакшылап көрүңүздөр. Бир каш кабактары кунан дейт, туугандар, көкүрөк баштары, казыктары. Жакшылап дагы бир сыйра көрүңүздөр. Мына мойнуларын көрдүңүз жолдо, мойнуларын бир көрсөтүп коелу ошо адам. Мойну мына жоон, анча мынча аттады, мына жаңасы 5 ат, 5 жашар аттын мойну мындай жоон эмес, карасаң. Жоон аттар. Колго жоош эле, а? Жоош, өтө жоош. Болду. Так. Мынакей, достор, мойну башын көрүңүздөр. Ден соолуктары жеп ичкенине жооп, таза. Ден соолуктары жакшы, а? Болду, нары бастыра бересиң. Бир эки кое берип коесуң да, азырчы ошо адамдар көбүнчө ошо жылоосуна не кылды да. Жүрүм туруму кандай деп. Болду. Ошо чеке менен келе бересиң. Мынакей, достор. Жакшылап өзүңүздөр көрүңүздөр, буюрса азыр. Бияка бир коеруп койгон. Бияка бир коеруп койгон. Жеңил экен, а? Жаныбар жеңил, өтө жеңил бул. Така жок болууна байланыштуу бир аз кыйналып атат така. Да, ошого азыр музда. Бир коеруп кой дагы. Бир коеруп кой. А, жаныбар. Болду, эми көп кыйнабайбыз. Өспүрүм эми. Баасы кечеги эле боюнча ошондо? Кечеги эле бойдон баасы. Канча дедиңиз эле? 150 миң деген. Ичинде 150 миң, соодасы бар, а? Цена кылып койгонбуз. Болду, мынакей, достор. Бунун кайманаты кандай дедиңиз эле? Кечээ айттыңыз, а? Кайманатын биз чемпион деп койгонбуз. Чемпион, а? Чемпион. Чемпиондун буюрса, туугандар, базарын берсин дейбиз. Жакшылап көрүңүздөр. Азыркы убакта кунан экен. Болду. Тилекке базарыңыз берсин анда. Рахмат. Мынакей, кечеги сурагандар үчүн. Кийинки чыгарылыштан жолукканга чейин, туугандар.